2025. Scopusка 351 макала жарыяланды. Кыргызстандагы илимий лидерлердин 10%дан көбү ОшМУда иштейт. Бул тууралуу билет белеңиз? Азыр аны сандар менен айтып берейин. Ош мамлекеттик университети илимий даражалуу окутуучулардын саны боюнча өлкөнүн алдыңкы окуу жайларынын катарында турат. 2025-жылы беш доктордук жана 39 кандидаттык диссертация корголду. Муну менен илимдин кандидаттарынын жана докторлордун саны 600гө жетти. Быйыл 351 илимпоздун макаласы Scopus базасында индекстелген илимий басылмаларга жарыяланды. 2021-жылдан 2025-жылга чейин алты эсеге өсүп, учурда 857 макалага жетти. ОшМУнун окумуштуулары Кыргызстанда илимий макалалардын саны боюнча төртүнчү орунда турат. Алардын эмгектери дүйнөлүк алдыңкы абройлуу Q1, Q2, Q3 басылмаларында жарык көргөн. Ош мамлекеттик университетинин Жарчысы журналынын импакт фактору өсүп, илимий жетишкендиктер дүйнөлүк деңгээлге көтөрүлүүдө. Университет илимий изилдөөлөрдү социалдык экономикалык көйгөйлөрдү чечүүгө багыттап, акыркы 5 жылда ички гранттарга 51 миллион сомдук долбоорлор ишке ашырылды. 2025-2026 окуу жылында университеттик деңгээлде 30, улуттук үч, эл аралык сегиз инновациялык долбоор ишке ашты. ОшМУ 4.0 моделине ылайык өндүрүш жана илимий долбоорлорду интеграциялап, сегиз келишим түздү. ОшМУ — илим жана изденүүнүн борбору.